Сотук жер, кызыл китеп, техпаспорт, полный 100 квадрат метр болгон, жаңы капитальный ремонт, отопление кирген, теплый пол, паластардан өйдө жаңы, кирип туруп эле жашай берсеңиздер болот. Тегерек чети полный евро забор менен тосулуп, короого эле, видке эле көңүл буруп коюңуздар, достор. Алмашуу жолдору да каралат, жакшы жерден квартирага. Андан сырткары үй ээси, достор, ипотека жолуна да даяр. Баасы 92 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору каралат. Сатылып аткан үйгө баруу үчүн, достор, мына Гагарина менен келип туруп, Элмирбек Иманалиев көчөсү менен өйдө тарапты көздөй бурулсаңыздар, бул жерде мектеп, бала бакча, автобус, ошондой эле Арашан көчөсү 29 үй дарегинде жайгашкан Ак Ордо 3. Мына, достор, көчөнү кенендеп ушуну айтат. Негизги асфальт жолдон бир 200 метр аралыкта жайгашкан. Мына тегерети ушундай евро дарбаза менен чек жасалып, евро дарбаза, евро забор, ушундай капитальный полный ремонту менен кошо үстү навес, коро, брусчатка мощный. Анда ичин көрсөтөлү. Мына, достор, кире бериш брусчаткалар да өтө сапаттуу, мощный болуп тур. Үстү жагы навес, сол тарапта ала турган болсок, ушундай алма бактар, өрүк, кокон, гиляс, жашылча жемиштин баардыгы бар. Андан сырткары пристройка кылам десеңиздер деле место кенен экен. 4 сотук жерде, кызыл китеп, техпаспорту да бар. Сол тарапка өтө турган болсок, отдельный аккуратный кылып туруп, мына сырттан үйгө эч кандай көйгөйү жок, топка жайгашкан бул жагында. Бул жерде навес, шашлык машлык кылып өзүңүздөр ылайыктаганга. Сол тарапта мындай тоокана, натуральный жумуртка жегенге. Достор, үйдүн ичин да көрсөтөлү. Достор, кире бериш полный кафелденген, бөлмөлөрдү бөлүп туруучу абдан кенен. Терезелер пластик. Сол тарапка өтө турган болсок, мына кафель коридор, бул жерде дагы кухня болуп калат, теплый пол. Сол тарапка өтө турган болсок, бул жерде бир бөлмө абдан кенен болгон. Мына күн батыш тарабында дагы терезе бар. Полный өтө жаркырата ремонт берилиптир. Мына оң тарапта бир спальный, пардалар да өзгөчө өңдө. Жана ошондой эле мына, достор, бул жагында дагы бир спальный, полдор ламинат, жаңы паластан өйдө жаңы. Мына, достор, түр тарапка өтө турган болсок, бул жерде санузел, бүт үйдүн ичинде шарттар бар. Мына, достор, сол тарапка өтө турган болсок, абдан кенен, жаркыраган ушул жерде зал, конок бөлмөсү. Келип туруп эле мына эки терезеден турган, коро, вид көрүнүп турат. Тойду берип туруп эле үйгө жашай берсеңиздер болчудай. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 777 51 51 44 номерлерине түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Базар жок, Элдияр Доллар каналдарына подписаться кылып койсоңуздар, катталып койсоңуздар, күн сайын сиз издеген, кыялданган кайсыл орунда болбосун, кудайым буюрса, чыгарып берип турабыз. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.